Джонни мага үйдөн жардам берет. Башында үйлөнүп атканда айткан «на руках буду носить» деп, азыркыга чейин көтөрүп жүрөт, үйдөн жардам берет, мен кыла албаган нерселерди кылып жардам берет. «На руках буду носить» дегенде в прямом смыслда айтканмын да. Менчи көтөрүп жүрөм. Мен көп нерселерге көзүм жетпей калат да, мисалы, көрбөй калам. Ошол кезде Айданадан сурайм да: «Айдана, могу кандай экен, могул жакта эмне деп жазылып турат?» Негизи ушундай суроолорду көп берем да менчи. Бул дагы «Эй, Джонни, жооп бербей эле коеюнчу» же деп мындай кайдыгер карап койбойт да, мындай жооп берет, бүт баарына жооп берет. Мен көп жерде айтып жүрөм, дагы бир жолу айтып коеюн. Ошол бири бириңиздерге кандай колдоо көргөзөсүздөр деген учурда мен айтам да: «Айдана менин көзүм, мен Айдананын бутумун» деп жооп берем да көпчүлүк жерде. Экөөбүз, мактаныч эмес го эми, бир айта кетейин, экөөбүз бири бирибизди мындай идеально толуктап турабыз да. Мында жок нерселер менде бар, менде жок нерселер Айданада бар да. Экөөбүз бири бирибизди ошон үчүн идеально толуктап турабыз.